Вы кто такой? Сюда нельзя заходить. Кыргызча сүйлөй аласыңбы, айланайын чырагым? Я не понимаю, кто вы? Ким, менби? Атаң башы. Тамаша, кыздарики, на воздушном шарике. Я ваш новый жених, и я должен выбрать одну из вас. Все равно нельзя заходить сюда. Ха, ладно, отдыхайте. Подожди, жених. Ау. Скажи, мы выглядим хорошо? Даже не знаю. Чак, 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 чак. Так не пойдет, девчонки, я же выбираю на всю жизнь. Так что снимайте одежду, быстренько давай. Сначала я начну проверять жумбашкаларды, ой, кечиргиле, орус кыздарды. Болбойт окшойт, что-то дискалары слабый экен. Дайы кыргыз кыздарданчы, андан көрө үйдөгүлөр өлтүрбөйбү. Дальше оштокский. Самсышкалар десе. Вроде ничешка, бирок не хочу я в Ош ехать кечки 6 саат. Андан кийин болсо таластык өпкөшкаларды. Ой, энеңди урайын, бодур экен таластык. Бирок калыңга акча жетпейт. Ошондуктан тандабай эле коеюн таластык кызды. О, айланайын, мен билбейм кайсы кызды тандаарымды. Эшик +40 болгондуктан башым чайникте кайнап иштебей атат такыр. Бирок биякта көлдүк кыз турат го я. Мен сени тандайт окшойм, жаным, сезон башталды да. Бананды олоо, катамаранды олоо я. Саламатсыңарбы, достор! Эгерде менин озвучкам силерге жагып калса, чоң сураныч, лайк басып, комментарийдан жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Анда эмесе, баарыңарга чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга. Көрүшкөнгө чейин.